Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерди «Мекендештер» YouTube каналына подписаться басканды суранабыз. Бул видеону сөзсүз түрдө WhatsApp группаларга таратыңыздар. Азыр ырайым учуп кетип атам Самараныкына. Подъездиме общий работа деп 2 күндөн бери чакырат, эч катыша албадым эле. Ачыктан айт, анан бүгүн дагы чакыргандан барбасам болбойт. Анан бардым, барсам, ар бир домдун подвалын тазалатып, азыр бир домдун подвалын тазалап, баардыгына кроваттарды тизип, баягы двухъярусный темир кроваттарды тизип, аптечкаларды коюп, булар уже эмеге даярданып атышат. Кокус вдруг бомба түшө турган болсо, ошол жерде домдо жашагандар подвалга кирип жашынганга матрастардан бери коюп, сүрөттөргө тартып, ушундай ырайым учту. Биз все-таки эчтекени билбей эле жүрөт экенбиз да. Эми тынччылыгына болсун, кыздар. Билбейм, мен бүгүн ушуну азыр көрүп алып, вообще шок болуп кетким эле келип калды. Кетип эле калсам окшойт деп ойлонуп калдым. Эми өлсөң, каерде болсо өлө беребиз го, бирок мен азыр көзүм менен көрдүм да, подвалдарды жыйнатып, жуугузуп, кроваттарды киргизип, аптечкаларды коюп салды го. Ох, Кудай, Кудай сактасын, эй, кыздар, Кудай сактасын.